Жактын директору. Буга чейин бассейн бар болчу, 50гө 20, ушундай состоянияда болчу, ачык эле, жайындасыз түрдө иштечү. Кичинекей здание, раздевалкалар бар болчу. Бүгүнкү күндө жаңыдан современный бассейн курдук. Жай, кышы иштейт, баардык оборудованиялар менен жаңы курулган. Современный болуп атат, адамдарды азайтып, полностью автоматизировать этип, ресепшндер жок болуп, бул элементарно Face ID. Face ID коюп, Электронный. Электронный кирген. Кассир жок экен. Ооба, бул жак эркектер бөлүмү. Бул жакта 180 шкафчик бар, ар биринин өзүнүн браслети болот. Кенен экен, э? Анан Одновременно 300 адам. Ар бир спортсмен канча убакыт заниматься этти, эмне иш кылат, анын баары учетто да. Эч кандай адамды бербейт башка. Баягы кирген чек менен эле уже убакытты неме кылып өлчөп коет. Азыр бүт ошого өтүп атпайбызбы, ошондой кылып, электронкага. Бул жакта өзүнүн спа аянты бар, финский бар, турецкий бар, душевойлору баардыгы жайгашкан, баардыгы современный, жаңы даярдадык. Биз спортсмендерди даярдап атканда изучать этип атабыз денесин биринчи, эмнеден турат денеси, скелети, мышцалары, канча жир бар. Андан тышкары реабилитациясын да карап атабыз. То есть бүгүнкү күндө футболисттер, башкалар чуркаганда буттарына болуп, креслотерапия дегендерди полностью алып келип, ушул жерде өткөрөлү деп атабыз. Бул жакта биздин бассейн. О, стандарт. Стандартный, буюрса, 50гө 50гө 25. 20. 20. ФИНА стандарт боюнча 25 болуш керек. Ада разницасы эки, 10 полоса болот, а бизде сегиз полоса болот. А бирок ар бир полоса 2,5 метр болуш керек стандарт, биз аны учитывать эттик. Ошондой эле глубинасы 2 метр болуш керек, ал дагы учитывать этилди, полностью системасы. Стандарт менен. Ооба, бул Кана, балдардын сүзгөнүн көрөлү азыр. Уруксат берсеңиз, тааныштырып койсоңуз. Башкы машыктыруучубуз Россиянын алып келдик, мастер спорта Российской Федерации по плаванию. Уважаемый президент, на старте сборная Кыргызстана по триатлону, среди которых участники чемпионата Азии, рекордсмены Кыргызской Республики по триатлону. Разрешите дать старт? Наших ребят тренируют. Да. И фиксация үчүн камералар коюлган, ар бир старттарды, финишке келгенде фиксация кылыш. Жаңы мыйзамда бизге аябай удобно экен. Неге дегенде, защита бар биринчиден и поддержка. Биз мэрия тараптан полностью биздин тех условияларыбызды баарын алып беришти, водко жардам беришти, разрешительный документ, сууларды подвод кылып, электричестволор подвод кылып берди. Аябай ошого сонун болду. Хорошо, жакшы. Бюджет. Удачи, ребята. Спасибо. Современный оборудованиялар менен биздин тренерлер баардык жаңы оборудование алып келди, камсыздалган. То есть физический подготовкасын бул жактан башка виддер Буларбекке окшогон жок, ал андан тышкары. Жалпы эле. Бокс, борьба, күрөш, баарына ушул жерде квота берет. Алар бекер келип туруп даярданышат. Башка жакка келип. А бул жерде андай залдар жок да, э? Жок. Бул жерде только бассейн и Ооба. сауналар эле. Бизде сауналар мэрия кичине болгон үчүн булардын өзүнүн квота 60. 60. Бекер балдарды мэрия сунуш берген, спортсмендер даярдаш боюнча конор бекер болот. Онун лобузу карап кеткенбиз. Азыр жанакы незрячий дегендей, ошо балдарды дагы спортко даярдайлы деп атабыз. 10 квота алар боюнча каралып. Жакшы экен. Зал чоң экен. Бул жакта топтук машыгуулары болот, сайкл бөлмөсү бар, кардиого иштегенде группага отуруп алышып, тренер менен чогуу иш алып барышат. Бул жакта топтук машыгуулар жана растяжкалар, пилатес, йога зал. Спортсмендердин баягы даярдыгында, ошол денеси чоюлганда, травма алгандарына жардам берет. Бул жакта биз кофейня зона кылдык. Бул жакта дагы правильное питание, спортивный питанияны киргизип атабыз спортсмендерге, чтобы туура тамактанып. Кут болсун мекемеге, жакшы мекеме болсун.